кыргызстандык дарыгерлер түркияга жер титирөөдөн жабыркагандарга медициналык жардам көрсөтүү үчүн барат бул тууралуу саламаттык сактоо министрлиги билдирди ведомстводон билдиришкендей жогорку деңгээлдеги нейрохирург травматолог реаниматолог анестезиолог кан тамыр хирургу жалпы хирургдардан турган квалификациялуу адистердин командасы даярдалган дарыгерлер өзгөчө кырдаалдар министрлигинин көчмө ооруканасында иштешет дарыгерлер өзгөчө кырдаалдарда медициналык жардам көрсөтүү үчүн зарыл болгон дары дармектер жана тигүүчү материалдар менен камсыз камсыздалат ошондой эле дары дармек жана медициналык буюмдар түрүндөгү гуманитардык жүк жөнөтүлөт мындан тышкары медицина кызматкерлери түркиядагы жер титирөөдөн жабыркагандарга бир күндүк эмгек акыларын которушат